Кыргызстанда вакцина менен алдын ала турган жана организмдин инфекцияларга туруштук беришин текшерүү үчүн изилдөө башталды. Ал вакцина менен башкарылуучу жугуштуу оорулардын алдын алуу максатында 9 инфекциялык ооруга адамдын иммунитетинин деңгээлин текшерет. Өлкөдө вакцина алганына карабай айрым учурда жугуштуу оорулардын катталып жатканына байланыштуу жарандардын иммунитетин баалоо керек. Баткен облусунун аймагында жалпы 566 адамга изилдөө жүргүзүлөт. Ага жаңы төрөлгөн баладан баштап 70 жашка чейинки жарандар катыша алат. Ал үчүн алгач сурамжылоо жүргүзүлүп, андан соң каннан анализ алынып Бишкекке жиберилет. Изилдөө кызамык, кызылча, паротит, коронавирус, А, Б, С гепатиттери боюнча болот. Тестирлөө 13 ноябрдан 25 ноябрга чейин акысыз өткөрүлөт. Ар бир адам катышарынасынан сөзсүз түрдө анкетирование жүргүзүлөт. Ал адамдын аты жөнү бүт бары, кандай жугуштуу ооруларга вакциналарды алган, кандайын алган эмес, бүт бардыгы жазылып түшүрүлгөндөн кийин забор крови деп канды алабыз. Канды алгандан кийин сөзсүз түрдө бул Бишкекке барып, Бишкекте 9 инфекцияга текшерилет. Ар бир району шаарда Кызылкая, Кадамжай, Баткен, Лейлек, Сүлүктүү шаарларында сөзсүз түрдө ошол жерде жашаган жарандарыбыз жалпы дарыгерлер практикалык борборунун дарылоо жана консультативдик бөлүмү деп коет ошол жерге барганда сөзсүз түрдө процедурный кабинеттерге кайрылып канды тапшырганга болот.